Болсо эски гвардия чыгып атабыз, эски гвардия. Тоңдуруп койдуңбай, тоңдуруп койдуңбай. Азыр бат эле жөнөтөм, э. Көпкө кармап, силерди муздатып отургузбайбыз, э. Очистной сооружение жок, уруксат берилген эмес. Очистной сооружениясы жок канализация кимге кереги бар? Эртең мына бүтүрүп туруп кетип калат, а сооружение жок, ал эртең головной боль дагы башталат. 2015те Сокулуктан шайланып жатканда бир да, эми Сокулукта баарыңардын жакындарыңар бар, сурап алыңыздар да. 67 айылдын 60 айылы ушинтип кыдырып, ар бир адамга, аксакал байкелерге жолукканда эки эле талап коюлган да: тиги бөрүлөргө кошулба, анан балык депутат болбо деп. Мен ойлойм, ошол эки талабын аткарып келе жатам да. Буюрса, ал уланат. Бирок сиз айткан маселелерди сөзсүз, буну көзөмөлгө алыныш керек, анткени бул абдан чоң көйгөй. Келечекте ушул кыргыз элибиз дүйнө элине үлгү болуп, дүйнө элине жүзү жарык болуп, жаркырап, өнүгүп өскөн мамиле кутка айланалы. Амин. Эльвира Сурабалдиева, номер 4. Эл, акыйкат, тартип.